Hazreti İkrime radıyallahu anh'a hitap eden İyyâkum en tu'zû ahadan minel ulema. Ey Müslümanlar, alimlerden bürüğü yarımına ziyan verip koyucu olmakla. Fe inne men âzâ âlimen fekad âzâ Resûlullah. Kim de kim bir alimga ıza verip bir alimdin gönülün orta turgan bolcu olsa peygamberga ıza vergenge, peygamberdi ıza kılganga tete olup deyipti. Gıybat kılu haram. Gıybat degen adamdagı bolgon bir kemçilikte aytu haram. Alemi adamga doğmat koyup jalgandan al uşunday dep aytu bul. Вообще мусулманга жарашпаган нерсе. Бирок бизде тилекке каршы ушундай экенбиз. Алланын сыноосу. Алла Таала бизге тилди берген. Алла Таала бизге мына молдолорду себеп кылып бизге окшоо молдолор айтып атабыз, эскертип атабыз. Бирок бир да молдонун айткан сөзүн уккан жокпуз. Баг Табарак сүрөсүндө кафирлер турасына келет го. Алам ятикум русул дейт го, назир. Силерге эскертүүчүлөр келди десе. Ого келди дейт. Сурайт да, силер эмне үчүн лам накум минал мусаллин, баягы намаз окубадыңар, орозо кармадыңар, силерге эскертүүчүлөр келген жок беле деп периштелер сураса, келген дейт да. Келген бизге эскертүүчүлөр, биз бирок биз аларга кулак салган эмеспиз дейт. Табарак сүрөсүндө ошол нерсе айтылат. Кыяматта ошо капырлар тозокко түшкөндө эмнеге десе ошо эскертүүчүлөр келген, биз укканбыз, бирок биз аларды кулак салган эмеспиз аларга дейт. Бардыгыбыз могул жерде 100 киши болсо 100 киши, 50 киши болсо 50 киши, 1000 киши болсо 1000 киши бирине бири бир арасынан бир чын бир астейде бир көкүрөгүндө бир мухабат жок, сүйүү жок, мусулманга болгон бир сый урмат, ызат жок. Ушул бир мусулман адам, ушул адамдын ыйманы бар. Бул дагы Аллахты жалгыз деп тааныйт, мен да Аллахты жалгыз деп тааныйм, бул да Аллахтын шериги жок дейт, мен да Аллахтын шериги жок дейм. Биз экөөбүз тең Мухаммед пайгамбардын үмөтүбүз, альхамдулилла деп кучактап бир боору менен кысып бир келчи тууганым, келчи мусулман бир тууганым дей турган эмебиз жок болуп калды да биздечи. Келебиз бир мечитте эмне үчүн шариятыбызда жума намазды парз кылган? Эмне үчүн беш убак намазды эркектер топтолуп турсун деген? Ошол бирине бири болгон махабат күчөсүн. Мусулмандар күндүз беш убак намазда бири келеткен, бири кететкен, көртүрлүк менен кететкен, жума күнү бүт топтолсун, бүт мусулмандардын ою бир болсун, пикири бир болсун, максаты бир болсун деп туруп шариятта жума намаз ошон үчүн парз. Келип эле жума намаз окуп коюп кетип калуу эмес. Мусулмандардын максаты, ою, акыйдасы, мазхабы бүт бардыгы, адеп акылагы бүт бардыгы бир болсун. Ошон үчүн жума намазды Аллах Таала бизге фарз кылган. Бирок жума намазда могул мечитке 5000 киши келет, бирок 5000 5000 пикирде. Азыр Кыргызстанда билбейм, Кыргызстанда тээ 100 миллиондук, 200 миллиондук адамдар жашаган дардан дагы, ошол өлкөлөрдөн дагы көп биздеги ар кандай бир мусулман жамааттар көбөйүп кетти окшойт. Ушунчалык деңгээлде болуп кеттик. Демек бизден талап болгон нерсе эмне? Мусулман катары экинчи бир мусулманды сүйөйлү, урматтайлы, колдон келсе сый мамиле кылганга аракет кылайлы. Тескей турган, иргеп ала турган, анын мунафык экени, жанын чыныгы Кудайдан корккон такыа адам экен ылгай турган Алла бар. Биз мусулман адам катары ага жакшы мамиле кылып коелу, зыян тартпайбыз. Азыреті Али беле, азыреті Усама болуш керек. Азыреті Али, жанантип бирөөнү кубалап барып туруп, өлтүрүп салат. Согушта болот, Хандак согушунда болуш керек жаңылбасам. Азыреті Али барат дагы баягы адамды өлтүрөт. Анан баягы адам өлгөн жатканда ла илаха иллаллах деп айтат. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дегенине карабай өлтүрүп салат. Кийин пайгамбарыбызга кабар жеткенде пайгамбарыбыз азыреті Алини урушат. Сен неге мындай кылдың дегенде ал жөн эле өлүмдөн коркконун айтты дегенде пайгамбарыбыз айткан ашакакта ан калбихи, сен эмне жүрөгүн ачып көрдүңбү деген. Сен эмне жүрөгүн ачып көрдүң деген. Карасаң субханалла ушунчалык деңгээлде баягы адам жеңилди, согушка чыкты, бири бирге чыкты, жеке менен жеке чыкты. Өлөйүн деп атканда келимени айтты, токтот деп атат, өлтүрбө деп атат. Өлтүрүп кой деле пайгамбарыбыз урушту, сен эмне анын жүрөгүн ачып көрдүңбү деди. Мусулманчылык ушунчалык деңгээлде болот субханалла. А биз мен мусулманмын деп могул жерде катарда туруп намаз окуп аткан адамды уже биз аны чектен чыгарып койгонбуз. Тозоку. Өзүм гана жаннатымы могулардын баары тозоку деп туруп өкүм чыгарып алган. Өзүчө эле муфтибиз. Сен намаз окуп атасың, биринчи намазың кабыл бу.
Сага бейишке шариятыбызда 10 сахабаны пайгамбар сүйүнчүлөгөн, 10 сахабага жаннаты деп күөлүк өтсөк жарашат. Башка эч кимге жаннаты деп күөлүк өтүүгө уруксат жок. А биз ушундайбыз да, как будто мен жаннатымын, мен туура жолдомун, могулар адашкан. Сен каяктан билесиң, сенин намазың кабыл болуп атабы? Сенин кылып аткан ибадатың кабылбы? Сен өзүң риянын эмне экенин билесиңби? Ужуптун эмне экенин билесиңби? Чыныгы ыклас дегенин эмне экенин билесиңби? Же жөн эле эмоциялар калдырып элдин баарын капырга чыгарып өзүңдү единственный ааламда мусулман деп эсептеп жүрөсүң. Азыр ошондой көз караштар бизде тилекке каршы толуп кетти. Ошондуктан иншалла туугандар, мусулмандар үчүн жакшы пикирде болойлу. Башка бир мусулманды көрсөк, сүйүү менен, мухабат менен ага мамиле кылайлы. Аларды жек көрбөйлү. Бүгүн кээ бир мусулмандар бар. Алла Таала, бул хидаят Аллахтын колунда. Бүгүн адашып жүрүшү мүмкүн, чындап эле. Бүгүн чындап эле адашкан бир жамаатта чыгардыр. Адашкан бир исламдан бир адашкан, ахлы сүннөт ал жамаат жолунан адашкан бир немededир, чындап эле. Бирок мусулман да. Келмеси бар да. А бирок бүгүн ошондой болгону менен тагдырды бир Алла берет. Эртең 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин ал адам тоого калар. Ал адам кайтып калар. Ошондуктан мусулмандын ыйманын көрүп жакшы мамиле кылганга аракет кылайлы иншаалла.